Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Email жазабыз бул жерге, пароль, бул жерге ошол паролду кайталап жазабыз. Бул жерге тийбейбиз жана Sign up ты басып алабыз. Мына, достор, кирип алдык. Эми бул жака киребиз. Биз үчүн азыр VIP 1, дагы VIP тарифтер ачык эмес. VIP 1 тарифинде күнүнө 3 доллар 40 цент иштейт экенбиз. Азыр канча салат экенбиз, көрөлү. 9 доллар салат экенбиз. Азыр бул жакта дагы VIP 0дө турабыз, биздин балансыбыз ноль. Азыр бул жерди басып, акча салып алайлы. Мынакей, бул жерден копировать этебиз, ушул адреске акча которуп алабыз. Достор, акчаны салып алдык. Азыр бул жака кирип, бир обновить этели. Мынакей, биздин балансыбызга 9 доллар түштү, VIP 1 болду. Эми мынакей, биз үчүн VIP 1 тарифи ачылды. Азыр ушул жерге кирип, задание аткарабыз. Мынакей, бул жерди басабыз, бир задание аткарат экенбиз. Басып, азыр бул жерди басып, эми ушул акчаны чыгарып көрөлү. 9 доллар салып, 3 доллар 40 цент чыгарсак болот экен. Мына, достор, бул жерге 3 доллар 40 цент деп жаздык. Бул жерге Binance'тан адрес алып келип койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми Confirm ду басабыз. Мына жерде азыр көрөбүз, мынакей, успешно дейт. Азыр акча түшүп калат. Ага чейин бул жака кирип көрсөк болот. 9 доллар салынганы турат. Эми бул жерде 12ден 13 мүнөт өткөндө 3 доллар 40 цент чыгардык. Мына, достор, 3 доллар 40 цент биздин балансыбызга келип түштү. Мынакей, 17си 12ден 14 мүнөт өткөндө кошелегибизге келип түштү, Binance'ка келип түштү. Бул жактан 13 өткөндө чыгарганбыз, бир мүнөттүн ичинде келип түштү акча. Эми VIP тарифтери боюнча тааныштырып кетсем, VIP 1 тарифинде 9 доллар салып, күнүнө 3 доллар 40 цент иштейт экенбиз. Биз ушул тарифти сатып алдым, 9 доллар салып, бүгүн эле 3 доллар 40 центин чыгарып алдым. Андан кийинки тариф 80 доллар экен, күнүнө 23 доллар иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 180 доллар экен, күнүнө 56 доллар иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 360 доллар экен, күнүнө 120 доллар иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 660 доллар экен, күнүнө 230 доллар иштейт экенбиз. Калган тарифтер VIP 9га чейин бар экен. Биз бунун ичинен эң кичинекей гана тарифин сатып алдык, себеби риск бар. Ошон үчүн аз эле акчага риск кылып салдым. 9 доллар салып, 3 доллар 40 центин чыгарып алдым. Анан бул жерди басып, кошумча команда түзүп иштесек болот. Мына, достор, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи уровеньден 10, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 1% рефералдан акча түшүп турат. Ошентип команда түзүп дагы кошумча акча тапсаңыздар болот. Анан эгерде суроолоруңуздар болсо, бул жерди басып, админ менен байланыссаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Достор, эскерте кетейин, бул сайтта риск бар болгондуктан мен эң кичинекей гана тарифти сатып алдым. 9 доллар салып, бүгүн эле 3 доллар 40 центтин чыгарып алдым. Ошондо 9 доллар салып, күнүнө 3 доллар 40 центтен иштейт экенбиз. Ушундай, достор, эгерде кимге кызык болсо, иштесеңиздер болот, бирок эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, себеби риск бар. Тынч болуңуздар, бар болуңуздар.